Бишкекте ишкерлердин башын бириктирген инвестициялык саммит башталды. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган өкмөт мүчөлөрү, четелдик коноктор жана жергиликтүү ишкерлер катышып, ортого бир катар сунуш пикирлер айтылды. Акылбек Жапаров өз сөзүндө Кыргызстан 32 мамлекет менен инвестицияны коргоо боюнча келишимдерге кол коюуга жетишкендигин айтып, бул өлкө үчүн чоң жетишкендиктерди алып келерин белгиледи. Бүгүнкү иш-чара мамлекеттер аралык соода-саттыктын ишкерлик өнүгүшүнө чоң салым кошмокчу. Дүйнөнү каптаган пандемия экономика тармагына чоң сок курганына карабастан, биз анын жолун таап, жөнгө сала алдык десем болот. Учурда Евразия айдыгында биргелешкен инвестициялык платформаларды жана түз инвестиция жасаган фондулардын башын бириктирүүчү система катары түз инвестициялар фондун түзүү зарылдыгы пайда болду. Кыргызстан бул демилге боюнча иштеп жатат. Бизнес өкүлдөрүнө жагымдуу шарттарды түзүү өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө чоң салым кошот. Форумга жеңил өнөр жай тармагы менен алектенген ишкерлер четелдик коноктор менен тажрыйба алмашып, бир катар макулдашууларга кол коюлду. Бизнес ассоциацияларга жана ошондой эле биздин жеке ишкерлерге чоң пайдалуу жана кеңири пайдалуу жана жумуштарына жана көптөгөн өсүү тармактарына эң пайдалуу нерселердин бири болду деп эсептейм. Анткени дегенде бул өлкө башчыбыздын экинчи мындайча айтканда жардамчысы катары Акылбек Жапаров мисалы үчүн өзү айтып кеткендей эле бул азыркы учурда Кыргызстандын экономикасына чоң салым кошуп аткан бул жеке ишкерлер болуп саналат. Чындыгында ошону эле жана ошондой эле ушундай саммиттер болуп атканы бул өлкөбүзгө чоң пайдалар алып келет. Эмнеге дегенде бул ар бир саммит ар бир жеке ишкерге мисалы үчүн өнүгүү өсүүсүнө жардам берет. Анткени бул стимул жана жардам бул көмөк катары да. Нобелевский лауреат Рой Кванг катышып атат. Бияктан андан тышкары дагы биржа контракты кылат. Ушул мамлекеттерден келген ишкерлер бири бири менен контракттар түзөт. Албетте Кыргызстанда кызыгуу чоң, анткени былтыр болсо Кыргызстанга инвестиция 2,9 эсе Кыргызстанга инвестиция 2 эсе көбөйдү. Ошондой эле инвестициялык саммиттин отурумунда климаттык өзгөрүүлөр, санэриптештирүү, 5G технологиясы боюнча да сөз козголду. Жыйынтыгында кыргызстандык ишкерлер тараптан даярдалган 150 долбоор сунушталды. Ошондой эле чет өлкөлүк ишкерлер дагы 200 жакын долбоорун күн тартибине алып чыкты. Дастан Жолдошов, Кубанч Азимов, 5-канал.